Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату. Жалпыңыздардын айтыңыздар маарек болсун. Урматтуу мекендештер, эгерде жакшылык кылат элем деп жүрсөңүз, анда бүгүн жакшылык кылып калыңыз. Эгерде сооптуу бир кайрымдуулук иш кылам дей турган болсоңуз, бүгүн кылып калыңыз. Эгерде курбанчылык кылам дей турган болсоңуз, бүгүн кылып калыңыз. Эгерде бирөөлөрдөн кечирим сурайм десеңиз, анда бүгүн кечирим сурап калыңыз. Эгерде дуа кылам деп жүрсөңүз, бүгүн дуа кылып калыңыз. Анткени бүгүн кош майрам, майрамдардын улуусу Курбан айт майрамы бүгүн болуп атат. Андан кийин Сайидул айям, күндөрдүн эң султаны болгон, эң улуусу болгон күн бул жума күн, жума намаз. Көптөгөн салаваттар айтылынат. Чындыгында эки улуу күндөр бир күнгө келгени бул жөндөн жөн эмес. Эч бир адам деле бул күнгө туш боло бербейт. Канча жылдар айланса деле мындай күндөр бир келет. Ошол себептүү, урматтуу мекендешим, эгерде чын эле курманчылык кылам деп жүрсөңүз, анда бүгүн кылып калыңыз, жетишиңиз сооптуу болсун. А эгер бүгүн жетишпесеңиз, эртең деле жетишесиз, андан кийинки күнү деле жетишесиз, Кудай буюрса. Жалпыңыздарга ийгилик, дагы бир ирет кош майрам болгон айтыңыздар, жумаңыздар маарек болсун.